Саламатсыздар, урматтуу биздин кардарлар. Менин атым Бакырдинов Уларбек Бейшенбекович, Адекс курулуш компаниясынын башкы директору. Биз азыр Ак Ордо конушуна келдик. Бул жерде деген биз чакан 90 чарчы метрлик үй салып жатабыз. Азыр биз сиздерге үйдүн ички бөлмөлөрү жөнүндө тартып көрсөтүп беребиз. Biz azыр үйдүн фундаментин силерге көрсөтүп берели дедик. Бул жерде өзүңүздөр көргөндөй атайын фундаментке колдонуучу биздин блоктор менен коюлган 1, 2, 3, 4 катар тизилген. Ар бир катардын бийиктиги 17 сантиметр болот да. Анан кардарлар өзлөрү тандайт. Бул блокту 5 катар кылабы, 3 катар кылабы, 4 катар кылабы себебинде кээ бир клиенттерибиз бийигирээк кылат, кээ бир клиенттерибиз андан жапысыраак кылат. Ар бир клиент өзүнүн жеке чечимине жараша өзүнүн үйүнүн фундаментинин бийиктигин аныктайт. Бул блок менен кылганда да болсо бир эле учурда сиздин фундаментиңиз да бүтөт, жана ошол эле учурда фундаментини кооздоочудагы иштери жокко чыгарылып калат. Ошол себептен клиентке бул эртеңки күнү акчасын жакшы эле үнөмдөп берет. Ал эми биз азыр силерге үйдүн фасадын көрсөтөлү. Бул жерге болсо өзүңүздөр кызуу иштери жүрүп жатат. Мынакей атайын Технониколь компаниясынын Хауберг деген фасадный плиткасы менен үйдүн дубалын кооздоп кетип баратабыз. Азыр овальный формадагы кирпичиктер тандалган. Анан бизден кардарлар көп сурашат. Бул Хауберг кантип бекитилет, клей менен бекитилеби депчи. Мына бул жерден жакшы көрүп алсаңыздар болот. Бул жерде атайын өзүнүн клейлери турат. Бул жерге болсо экинчи коюлган фасадный плитка келип туруп буга чапташып калат. Жана ошондой эле, бирок негизги кармоочу, фасадты кармоочу материал катары клей эмес, ал эми могул жерде атайын өзүнүн оцинкованный колпачогу чоңураак мыктар болот да. Ошону менен кагылып, балыктын чешуясындай болуп, биринин үстүнө бири нахлёст менен отургузулуп кете берет. Бул материалга Технониколь компаниясы 20 жыл гарантия берет, өңү өчүп калбайт, түшүп калбайт дегенде. Буга бирөө келип эле мындай кол менен, күч менен физически эле бир воздействие кылып, муну жулуп айырып алса, өзү эч түшүп калбайт. Ал эми сиздерге азыр эми үйдүн ичин көрсөтүп берели. Биз азыр мынакей үйдүн крыльцосуна көтөрүлдүк. Крыльцо же болбосо козырек деп коюшат. Анан көп учурда бизде кыргыздар салганда ушул жерге өзүнчө атайын козырек коштуртушат да. Биздикинде болсо биз чатыр менен бир эле жаап кеткенбиз дагы ушул жерге жайкысында бут кийим, сут кийим койгонго, колдонгонго мүмкүнчүлүк болот. Кардар кааласа бул жагынан, кааласа бул жагынан лестница куруп алса болот. Андан кийин биз үйдүн негизги бөлүмүнө киргенде бул жерде тамбур турат. Өзүңүздөр көргөндөй кышкы учурда ушул бөлмө үйгө кирген суукту ушул жерден кармап калгандай болот да. Мынакей тамбур, бул жерге шкаф койсо болот, бут кийим, сут кийим койгонго. Жана ошондой эле тамбурда дайыма могул жерде электрощит турат да. Могул жерге көрсөңүздөр болот, атайын электромонтажный проводтор болсо келип бул жерге бекитилген, заземленияныкы дагы, ар бир точканыкы дагы, а могул аккандар болсо бул неле жана потолоктуу утеплениясынан аккандагысы. Гипсокартонду жасап атканда бул нерселердин баары тазаланып, кайра өз калыбына келгидей болот да. Бирок азыркы учурда свет, электромонтаж толугу менен отургузулган. Анан моундай болгон точка жерлерине болсо биз жөн эле келип бул нерсени кагып койбой, могул жерди полный бошотуп туруп пенополистиролдон. Анан атайын ротбанд менен отургузабыз да. Ошол себептен анан электромонтаж толук изолированный болот да. То есть бул точкада бир какой-то кичинекей замыкание болсо дагы ал пенополистиролго эч бир воздействие кыла албайт. То есть карым катнашы жок себебинде ортосунда буфер болуп ротбанд турат да. Жана ошондой эле бул автоматта ар бир точкага өзүнчө мындайча айтканда өчүрүп салчу кепилдиги да каралган да. Биз эми үйдүн негизги бөлүмүнө кирдик. Баса белгилейм, үйдүн узун туурасы 9га 10 болгон чакан үй, өзү 90 чарчы метр болот. Киргенде бул жерде чакан коридор бар, бирок ошол эле учурда ушул чакан коридор аябай көп милдетти аткарат. Ушул жерден биз ар бир комнатага, ар бир бөлмөгө кирип кетсек болот. Эми ар бир
үйдө эң негизги бөлмө болуп бул кухня эсептелет да, ашканасычы. Оңго киргенде эле бисмилля деп биз кухняга кирип жатабыз. Анан бул жерде болсо мынакей көрдүңүздөр, ар бир электромонтаж уже проводка болгон. Мынакей баса белгилеп кетчү нерсе, мына электромонтаж келип атат, могу медно-монолитный кабель. Бул артында болсо металлический пластина турат. Бул жак эки жак бетинен гипсокартон чапталат, изолированный болуп калат. Жана могул жерге жетпей туруп, мына могул жерден гофра менен кирип туруп, бул точкага гофра менен барат да. Ал эми могул жерден баштап, могул жерден көрсөңүздөр болот, толугу менен родбанд менен мындайча айтканда бекитилген да. Анан сантехникалык система дагы уже коюлган. Мынакей өзүңүздөр көргөнүздөй сантехнический системаны толугу менен дайындап кеткенбиз. Стяжкасы дагы жасалган. Муну болсо биз пенополистирол бетон деп коебуз. Мынакей көрсөңүздөр болот. Жанакы кадимки эле пористый шоколадтай болгон материал болот дагы. Биз пенопласт таштап, анын үстүнөн стяжка куйбайбыз дагы. Биз пенополистирол менен аралашкан пенополистирол бетон менен куюп кетебиз да. Бул бир эле учурда сиздин гидроизоляцияңызды жана теплоизоляциянын функциясын аткарат. Мунун үстүнөн анан наливной пол куюлгандан кийин түп-түз болуп калат дагы. Анын үстүнөн сиз ламинат таштай бересиз. Мынакей өзүнүн чакан кухнясы бар. Анын кухнядан чыккандан кийин баардык кыргыз конок тосуш керек. Ошол себептен кенен эле болгон могул жерде атайын конок тозуучу бөлмөсү бар. Мынакей бул жерге да конок тозуучу бөлмөсүнө дагы бүт нерсенин баары тең. Электромонтаж, стяжка куюлган, жана ошондой эле утепление дагы, потолоктун жылууланганы дагы бүткөн да. Мынакей бул жерден көрсөңүздөр болот. Потолокто деген атайын рейкалар ташталган дагы, рейканын үстүнө пенопласт ташталган. Пенопласттын үстүнөн анан биз пенобетон менен заливать этип, ичин куюп толтуруп салганбыз да. Бул эки утепление деп айтып кетсек болот да. Биз пенопласт менен да утеплять этип, плюс анын үстүнөн пенобетон менен да утеплять этип жатабыз да. Ошол себептен сиздин потолоктон эч бир жылуулук чыгып кеткенге такыр мүмкүнчүлүгү жок болот. Кээ бир кардарларыбыз кааласа, сип панель менен да кылып берип жатабыз. Анан могул жерде көрсөңүздөр болот, атайын бир труба чыгып турат. Бул труба жөн труба эмес, бул труба деген үйдүн вентиляциялык системасын милдетин аткарган трубасы да. Ар бир бөлмөдөн өзүнчө ушундай труба чыккандагы, ал трубалар болсо чатырдан бириккен дагы бир система болуп туруп, бир мор менен чыгып турат. Мынакей бул жерде биз конок тозуучу бөлмөсү жана түп-түз эле кирсек, бул жерде бизде сан узул бар. Мынакей сан узул деген өзү деле кенен, ар бир точкалары керектүү, трубалары баардыгы тең коюлган. Жана бул жерден баса белгилеп кетчү нерсе, биз көрдүңүздөр да атайын трубаларды мондай кылып кетебиз дагы, себебинде бул жак беттен жакын карада балдар келип бул жерге гипсокартон чапташат. Атайын сан узулдарга, ванный комнаталарга биз влагостойкий, нымга туруштук берген гипсокартон чаптайбыз. Эми ушул 90 чарчы метр үйдүн ичинде биз ал силерге кухняны, конок тозуучу бөлмөсүн, сан узулду көрсөттүк. Жана ар бир үйдө баарыбыз билгендей бул уктоочу бөлмө болуш керек да. Бул үйдө эки уктоочу бөлмө бар, оң жак бетинде жана сол жак бетинде. Мынакей кирип көрсөтүп кетели. Ички бөлмөлөрүн абдан кенен эле болгон уктоочу бөлмө бар. Жана бул жак бетинде дагы кенен уктоочу бөлмө бар. Мынакей. Азыр биз иштерин бүтөлү деп калдык. Кудай буйрса жакын карада балдар келип терезесин коюп кетишет, терезесин замерлерин алып кеткен, фасад жасалып бүтөйүн деп калды. Фасад бүткөндөн кийин эле биз үйдүн ичине гипсокартон чаптайбыз дагы. Гипсокартонун үстүнөн шпаклевкасын тартабыз, жана полго наливной полду куюп туруп, сырткы темир эшигин бекитип туруп, кардарыбызга кудай буйрса 90% под евроремонт деңгээли менен деп тапшырып беребиз. Жогоруда айткандай эле биз үйүбүздү кудай буйрса кардарыбызга жакын карада тапшырып берген жатабыз под евро ремонт деңгээли менен. Жана бардык биздин кардарды кызыктырган суроо бул мисал катары ушундай ченемдеги, ушундай бөлмөлөр менен үйдү бизден мындайча айтканда буйрутма берип үй курдурса канча сомго айланат деген суроо да. Мисал катары бул үй орто эсеп менен бүгүнкү күндө 2023 жылдын июндун ортосунда под евро ремонт деңгээлиге чейин 2 миллион 200, 2 миллион 300 миң сомдун тегерегинде айланып жатат. Дагы бир жолу баса белгилейм, себебинде баа
так чыгыш үчүн сиз бизге келип, офиске келип, фундаменттин бийиктигин, дубалдын бийиктигин, чатырды эмне материал менен кыласыз, терезени эмне менен кыласыз деп ар бирин такташкандан кийин гана сумма чыгат. Жана ошондой эле баарыңыздар билгендей, баарыбыз материалдарды базардан сатып алабыз, а базардагы материалдардын баасы эч качан бир баада болуп тура бербейт жылдан жылга. Алар өсүп же болбосо ылдыйлап, кымбаттап, арзандап, ар бир убакыттын талабына жараша өзгөрүп турат. Ошол себептен баадагы сиздин жеке тандооңузга жараша, материалдын баасына жараша өзгөрүп турат. Баса белгилейм, под евроремонт деген деңгээлге эмнелер кирет экенин айтып кетейин. Биз фундаменттин материал работасы менен өзүбүз куюп беребиз, ичин толтуруп трамбовать этип беребиз, дубалыңызды көтөрүп беребиз, жана ошондой эле чатырыңызды жылуулап, чатырыңызды жаап, ветровой карниз, водосток, суак, желоб дегендердин баарын коюп, үйдүн сырткы бетин кооздоп, пластиковый терезелерин коюп, сырткы брондолгон эшигин коюп, үйдүн ичинде болсо электромонтажды установка кылып, заземление точка выключателдер менен кошо сантехнический системаны орнотуп, стяжка болсо жылууланган стяжка коюп, үстүнө наливной пол куюп, дубалдын бетине гипсокартон чаптап, гипсокартондун үстүнөн апапакай кылып шпаклевкасын тартып, жана ошондой эле үйгө вентиляциялык системасын коюп кетебиз. Материалы, работасы, ошол жерге жеткизүүсү, усталардын, биздин баарыбыздын эмгек акыбыз ошол сумманын ичинде болот. Сизден болсо бизге саясий чечимиңиз, жана ошондой эле участок, электричество, суу гана талап кылынат. Калган нерсенин баарын, тамак ашын, доставкасын, балдардын жатаканасын да толугу менен биз өзүбүз уюштуруп кете беребиз. Объектини болсо нөлдөн баштап сизге тапшырып бергенибиз под евроремонтко чейин 90 чарчы метр болобу, 200 чарчы метр болобу, 3 ай мөөнөттүн ичинде сизге тапшырып беребиз. Ал эми сиздерге бүгүнкү тартып берген видеобуз болсо, бүгүнкү күндө эң бир популярдуу проектлердин бири. Себеби дегенде 90 квадрат метр болсо дагы, баасы дагы мындайча айтканда аябай бир демократиялык кандай десем, түрдө түзүлүп чыгат. Мисал катары бизге келип, чакан мен времянка салат элем деген кардарларыбызды биз ушул үйдү салганга сунуштап жатабыз. Себеби дегенде курулушта канчалык үйүңүздүн размери кичинекей болсо, ошончолук квадратный метрине кеткен расход көбөйүп кете берет да. Ошол себептен чакан 60 квадрат метр салганга караганда үстүнө 200 миң сом кошуп туруп, сиз 90 чарчы метрлик кенен чонон үй салып алганыңыз өзүңүзгө ыңгайлуу болот. Эгерде үй салдырам десеңиз, бизге кайрылсаңыз болот.